Almira Bilimbek kızı. O Rusya'da ötkün jaştar arasındağı dünya чемпиондугунда атаандаштарын илгиртпей жеңип финалга чыкты. Көпчүлүк келечектеги олимпиада чемпиону деп балбан кызга баа беришти. Финалда атаандашына 7-6 эсебинде утулуп, күмүш медаль тагынган спортчу алтынга бир кадам жетпей калганыма өкүндүм дейт. Калмира менен жакындан тааныштык. Ийгиликтен кийинки сезимдер менен бөлүштү. Салам, Калмира. Дүйнө чемпиондугунун күмүш медалын тагандын. Азаматсын, куттуктайбыз. Бул ийгиликтен кийинки сезимдер кандай болуп жатат? Эми сезимдерди сөз менен айтып жеткизе албайбыз. Баары бир сүрөттөрдөн, видеолордон элдер көрүп атат. Ошол жерден көрүү түшүнүктүү болот. Эми ошол бардыгынан бир балл утулган аябай обидно болот экен. Себеби ошо пьедесталда туруп түшүндүм, ушул поезд кетип барат, ушул поездке бир гана баллым жетпей калды деп. Эми бирок бул да нерсенин артынан жакшылык турат деген толук ишенимдемин. Ал поезд дагы бир күнү бизге насип кылар. Кайсы атаандашыңды өтө күчтүү болду деп эсептейсиң? Мен биринчи атаандашым монголиялык кыз болду. Аны 6-4 эсебинде жеңдим. Акыркы 30 секундада 2 баллды алып, ошол менен жеңиш биз тарапта болду. Биринчи күрөшүм аябай оор болду мен үчүн. Эң кыйын күрөшүм ошол беттеш болду. Экинчим США мамлекетинин кызы болду. Аны 10-0 эсебинде жеңдик. Анан полуфиналда россиялык болгон кыз болду. 5-0 туш менен финалга чыктык. Финал болгондо оюм албетте күрөштө болот. Бардыгын ойлонуп, кандай күрөштөм утам, тигиз булукманы жасаса, кантип контратака кылыш керек, бардыгы ошол жөнүндө болот. Эми мен деле оюм, целим бул биринчи орун алтын медаль болчу. Эң эле өкүнгөнүм ушу мурда чемпионат мирада да финалга чыкканда атам жок болуп калган жанында. Ошондо аябай атам жанында турса деп кейигем. Мунусунда Аллага шүгүр, атам кошо барды, финалга чыккан, сүйүндү, сүйүнүчүн көрүп мен да сүйүндүм. Анан ошо эң эле элестеткеним финалды утуп чуркап барып атамды кучактаган, ошону элестеткем. Бардыгынан ошол ишке ашпай калганына аябай өкүндүм. Эми өзүң тууралуу кененирээк айтып берчи. Өзүм Нарын облусунун Актала районунун Баятов айылында төрөлүп өскөм. Азыр 18 жаштамын. 11-чи классты ошо Нарын облусунун Актала районунун Баятов шаары айылында Шүкүрбек Бешиналиев атындагы орто мектебин бүтүргөм. 11-чи классты. Азыркы учурда 9-чу классты бүтүргөм. Азыркы учурда Кыргыз Республикасынын юридикалык коллежинин 2-чи курсунда. Ошо көп айтат, ораторский мастерство бар деп, жакшы сүйлөйсүң деп. Ошондон улам өзүм дагы криминалистика жагына кызыгам. Юридиканы өзүм тандагам. Күрөш жолуна кантип келип калдың эле? Күрөшкө мен кичинекей кезимде келгем, 5-6 жашында. Атам өзүнүн тренерим. Анан ошо айылда шар жолу менен зал ачышып, зал салышып, ошол жак эжелерим, байкелерим барып, чогуу кирип ойноп жүрүп эле аралашып кеткем. Атам Капарбек уулу Билимбек 1977 жылы төрөлгөн. Бул жакта спорт интернатын бүтүрүүчүсү. 2009 жылдан баштап тренерлик кесип менен алектенет. Ошол жылдан баштап Капарбек кызы Гүлжаз өзүнүн карындашы биринчилерден болуп кыздар күрөшүп башташкан залга. Ошол эжелеримдин артынан эле мен дагы кирип күрөшүп, ошол менен азыр күрөш жолундамын. Эми ата энем айтып калат, кичинекей кезинде эле өзүм шамдагай болчумун, атама жакын болчумун. Ошо атам залга кирсе кошо ыйлап мен дагы кирем деп, апам жөнөтпөсө да болбой атып кирип жүрүп, анан атам дагы ошо байкагандан саяпкерлиги бар, ошондон улам күрөшөт, буюрса кызым деп ошол менен күрөшүп калгам. Мен 4 бир тууганмын, үй бүлөбүздө эң улуусумун. Менден кийин бир эркек, анан 2 кыз бар. Иним дагы күрөшөт, буюрса ишенем келечекте эң жакшы спортчулардын катарына кирет деп. Анан сиңдилеримди ойлонуп жатабыз. Апам үйдө эле. Ооба, себеби үй бүлөдө спортсмен багыш аябай кыйын. А биздин үйдө бир эмес, 3 спортсменбиз, 3өөбүз тең борецбиз. Ошо апамдын бизге чыдап жатканына аябай баа берем. Олимпиадада медаль тагынган балбан кыздарыбыздан улам да шыктануун күчөсө керек. Албетте,
себеби мына ушул биз эми барабыз деп жатканда олимпиадага барып айсылуу жебиз экинчи орун болду, мээрими жебиз үчүнчү орунду алып келди. Бул бизге аябай чоң мотивация берди, себеби олимпиададан эжелерибиз медаль алып келип атат. Биз дагы алышыбыз керек буюрса. Биз дагы жакшы дайындандык, биз ошол эжелерибиз менен тренировка кылабыз. Ошол аябай чоң мотивация берет. Мен күрөш баштаганда айсылуу же дагы баштап эми күрөшүп келгенде, по-моему, 2009. Мен 6-7 жашымда баштагам. Анан эми ооба эс тартып баштаганда айсылуу жерлерди көрөбүз. Ал кезде биз айылда эле күрөшүп жүргөндө айсылуу же чет өлкөлөргө күрөшүп калды. Аларды көрүп мен да ушинтип качан чет өлкөгө чыгып самолетко отурам деп мечтайт этип. Албетте, себеби мындай астыңда көрүп турсаң жакшы да. Себеби мен дагы кылсам мен ушундай деңгээлге жете алам деген пример турса болду. Алдыда пландарың кандай? Азыр алдыда 2-сентябрда СНГ игры деп бар. Казанда. Ошол жака буюрса барып күрөшөбүз. Бурса болгон күчүбүздү жумшайбыз. Алтын медаль алганга болгон аракетибизди кылабыз. Анда алдыда дагы көптөгөн ийгиликтерди каалайбыз. Майык куруп бергениң үчүн ыраазычылык билдиребиз.